Саламатсыздарбы, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр. Сиздерди орто мектепти ийгиликтүү аякташыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Бүгүн жалпы республикалык тестирлөөнүн жеңүүчүлөрү эң мыкты бүтүрүүчүлөрүбүз менен сыймыктанып турабыз. Сиздер ушул тапта келечек кесибиңерди тандап, улуу максаттарды алдыга коюп, багытыңарды аныктап алганыңыздарга толук ишенемин. Бүгүнкү ийгиликке жетүү үчүн сиздер бөбөк кезден, биринчи класстан тартып талпынып, мына минтип аң сезимдүү, айкын максаттуу, ар тараптуу инсан болдуңуздар. Бекеринен кыргыз билимдүүгө дүйнө жарык, билимсизге дүйнө караңгы деп айтпаса керек. Билим алууга болгон аракетиңерден тайбай, мындан ары да арышыңар кеңейип, кадамыңар илгерилесин. Алган билимиңер, топтогон тажрыйбаңар ата мекен үчүн пайда алып келгендей болсун. Албетте, мектеп турмушун ата-энесиз, мугалимсиз элестетүү эч мүмкүн эмес. Билим генин казууда, кыйынчылыкта, жакшылыкта акыл сөздөрүн айтып, өйдө да өбөк, ылдыйда жөлөк болушуп, артка кылчайбай, алдыга карай жүрүүгө үндөгөн адамдар ушулар эмеспи? Урматтуу алтын сертификаттын ээлери, бул турмушта кандай гана бийиктиктерди багындырбагыла, Кыргызстан туулган жериңер, ата бабаңар жаткан жер экенин унутпаңыздар. Билим берүү тармагы боюнча мамлекеттик саясаттын келечектүү багыттарынын бири жаштар, келечек муундар үчүн тез алмашып турган шарттарда билим алууга ыңгайлуу, ачык жана үзгүлтүксүз билим берүүнү уюштуруу болуп саналат. Мамлекет акча каражаттарынын кыйла бөлүгүн билим берүү тармагына бөлүп келе жатат. Билим берүү объектилеринин курулушуна, билим берүүнүн сапатына жана мазмунуна, окутуучулардын эмгек акысын жакшыртууга көңүл бурууда. 17 жылдын ичинде 700'дөн ашуун бүтүрүүчү жалпы республикалык тестирлөөнүн артыкчылык сертификаттары менен сыйланган. Албетте, алар республиканын жаш муундардын элитасы, биздин сыймыгыбыз жана келечегибиз десек жаңылышпайбыз. Жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку балга татыган сиздердин жетишкендиктериңер көп жылдык эмгектин, сиздердин окууга болгон мамилеңердин жанашык жөндөмүңөрдүн үзүрү. Сиздердин артыкчылык сертификаттардын негизинде Кыргызстандагы каалаган мамлекеттик окуу жайына, каалаган адиске конкурстан тышкары окууга өтүүгө укугуңар бар. Жалпы республикалык тестирлөөгө катышкандардын кыйла бөлүгү чет мамлекеттердин алдыңкы университеттерине өтүшөт. Бул ата мекендик билим берүү системасынын олуттуу потенциалын көрсөтүп турат. Ал сертификаттын ээлеринин саны 2019 жылы 54 болсо, 2021 жылы 58'ге жетип, аймактардагы бүтүрүүчүлөрдүн арасынан да мыктылар суурулуп чыккандыгын белгилөө абдан кубанычтуу. Өткөн жылы коронавирус пандемиясы бүтүндөй билим берүү системасына кедергисин тийгизгендигине карабастан, бир топ ийгиликтер жаралды. Сиздер билим алууга эч нерсе тоскоолдук кыла албастыгын далилдеп өзүңөрдү көрсөтө алдыңыздар. Азыркы учурда жогорку инновациялык технологиялар заманында биздин коомчулук билим берүү тармагынын өнүгүшүнө, билим сапатынын жакшырышына багытталган реформалардын жүзөгө ашуусуна кызыктар. Бүгүн коомчулук негизги ресурс болгон адам потенциалын түзүүгө жана өнүктүрүүгө активдүү инвестиция жумшап жатат. Себеби, ааламдагы эң кымбат ресурс бул билим. Билим берүү тармагындагы инвестициялар экономикалык адилеттүүлүктү камсыздоону, жакырчылыкты кыскартууну, заманбап саясий системаны иштеп чыгуу үчүн зарыл болгон интеллигенцияны калыптандырууну камтыйт. Кайсы гана мамлекетте болбосун, өлкөнүн келечеги таланттуу жаштар, башкача айтканда сиздер, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, сиздер болосуздар. Мен сиздер менен сыймыктанам жана ар бириңиздер сүйүктүү кесипке ээ болуп, өз тармагынын максатына айланып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошоорунарга бекем ишенемин. Сиздерге биринчиден бекем ден соолук каалайм. Улам жаңы бийиктиктерди багындырып, жаңы ашууларды ашкыла. Кыялыңар ишке ашып, кылым адам болгула. Эң башкысы кандай гана кырдаал болбосун, адам бойдон калгыла. Дорогие наши выпускники, я искренне рад поздравить юношей и девушек с окончанием школы. В нашей встрече я вижу в первую очередь
официальное признание высоких результатов вашей учебы. Каждый из вас к сегодняшней победе проделал огромный путь от первоклассника до взрослого человека через тернии к звездам. Ваши звезды – это прежде всего неустанный учебный труд, это упорство узнать как можно больше, это целеустремленность, нестандартные подходы к решению предлагаемых заданий, это желание приносить пользу Кыргызстану. И, конечно, верными спутниками по школьной жизни всегда были ваши педагоги и родители. Они помогали вам постигать мир науки. Они поддерживали вас в трудную минуту. Они учили вас не отчаиваться, а идти вперед и не сдаваться. Спасибо большое за внимание.